Жаз жыттанган, наз жыттанган перилер, жазды мына силер алып келдиңер, ай көрүнүп, күн көрүнүп, бириңерден бириңер жашоо берет, эргүү берет деймиңер дейт. Ардактуу айымдар, жана ошондой эле мырзалар, жалпы биздин УТРК Баткен телеканалынын көрөрмандары, эфирде таңкы Баткен берүүсү түз эфирде өз ишин баштады. Жаз менен кошо кирип келе жаткан алдыдагы аялдардын эл аралык майрамы менен чын жүрөктөн куттуктап, бүгүнкү түз эфирдеги берүүбүздү баштадык. Алпарган аты жөнүм Расул Ахматов, буюрса, бүгүн майрамдык чыгарылыш кылып сиздерге бир жакшы эфир маек кылабыз деген ойдобуз, сөз беребиз дегендей. Андыктан баарыңыздар биз менен бирге болуңуздар, жана ошондой эле иш үстүндө отургандарга сөз түрдө күнүңүздөр мыкты улансын. Бизди көрүп отургандарга жакшы көрүү каалайбыз. Көрө эле тим болбостон, албетте биздин студиябыздын конокторуна өзүңүздөрдүн суроолоруңуздарды же куттуктооңуздарды узатсаңыздар болот. WhatsApp номер иштеп жатат: 0777 54 74 36. Ардактуу көрөрмандар, аял айтор сөзүм менин миң, сенсиз чексиз жашай албай көрүндүм, эл жиретип эркелеген назыңа, эркек эмес таш болсом да эрермин дейт ардактуу көрөрмандар. Ошондуктан мынакей бүгүнкү жаз менен кошо кирип келген айымдардын майрамы менен куттуктап, бүгүн студиябызга апаларыбызды чакырганбыз, мыкты лидер айымдарды чакырганбыз. Мына ушул баатыр апаларыбыз менен бүгүн эфирибизди кылабыз. Анда тааныштыра кетейин, ардактуу көрөрмандар. Алгач бүгүн биздин студиябызда конокто Баткен районунун акиминин орун басары Кишимжан Абдыкадыровна өзү баштап келип отурат, жана ошондой эле Асылкан Муртазаевна, Баткен райондук социалдык бөлүмүнүн башчысы, жана ошондой эле бизде мыкты апа, колудан көөрү төгүлгөн чебер айым, мыкты айым дегендей шаар апаларынын башчысы район боюнча бизде Абида Эшмурзаева эжекебиз келип отурат, жана ошондой эле баатыр энебиз биздин Бактыккан апабыз келип отурат. Андан сырткары дагы баатыр апаларыбыз Орозгүл Сапарбаевна жана Абылгазиева Жамиля апабыз, лидер апабыз, жетекчи убагында депутат болуп эл жерге кызмат кылган апаларыбыз. Бүгүн жөн адамдар биздин студиябызда эмес, ошондуктан эфир сонун болот деп мен айта кетейин. Саламатсыздарбы? Көргөнүзгө кубанычтабыз майрамыңыздар менен. Кишимжан Абдыкадыровна, микрофонду өзүңүз кармап баштап берет окшойсуз. Кутмандуу күнүңүздөр менен кандай келип алдыңыздар? Майрамдык маанайыңыздар кандай? Саламатсыздар, урматтуу, бүгүнкү ушул жакшы бир студияга келип, өздөрүнүн дө болгон ушу аял затындагы артыкчылык, арулуктарды тартуулаганы келип отурган жалпы энелер, ошол менен биргеликте Расул мырза, баарыңыздарды ушул бүгүнкү жакшы салтанат менен куттуктайм. Ошону менен биргеликте биздин астанабызда, Босокобузда аял затына арналган эң өзгөчө, эч бир жерде кездешпеген, дүйнөлүк мааниге ээ болгон Клара Сеткинанын биринчи уюштуруу идеясы менен пайда болуп, бүгүнкү күнгө чейин белгиленип келе жаткан мамлекетибиз колдоп коштогон майрам 8 март майрамынын Босокосунда турабыз. Баарыңыздарды 8 март майрамыңыздар менен куттуктаймын. Мына өзүңүз айтып кеткендей, бүгүн биздин райондун аймагында 52 000 аял заты болсо, анын ичинде бардык топтордо, лидерликте, ишкерликте, бактылуулукта, көп балалуу баатыр эне болууда, ошол эле учурда депутаттыкта дегеле аял затына ушундай таандык болгон бардык асыл сапаттарды өздөрүнө сиңирип алып жүргөн, жана биздин ошол райондун аймагындагы аял затынын каймагы болгон аялдардын өкүлдөрү келип отурушат. Өзүңүз айтып кеткендей, бардык категориядагылар ошол учурдан пайдаланып, бардык райондун аймагындагы аял затыны, эжелерди, сиңдилерди, кыздарды, катардаштарды, курбуларды бардыгын 8 март майрамы менен куттуктаймын. Дайыма иштериңиз ийгилик болсун, бактылуулук мамлекетибизде орноп турсун. Айтканыңыз келсин. Эми мына өзүңүздөр айтып аткандай эле убагында ушул Клара Сеткиндин ушул аялдар менен баягы тең укуктуулукту даңазалоо, жана ошондой эле иш убактысын кыскартуу, анан сөз түрдө ушул аялдарга ушул бир жакшы мамиле жасоо деген бир жакшы жүрүштөр менен марштардын арты менен мына ушул күн майрам болуп отурат. Өзүңүздөр айткандай эле. Анан апалардан сурагым келип турат. Мына өзүңүз айтып атасыз, бул апалар жөнүндө өзүңүз дагы бир толугураак маалымат берип кетсеңиз. Мен азыр үстүртөн айтып койдум. Абагында мынакей
Батыр апа, ал эми депутат айым деп жүрдүк. Жана ошондой эле районубуздун жападан жалгыз бир ушул Шайыр апалар тобусу анын жетекчиси болуп турат дегенде бул жерде. Ооба, биздин райондун аймагында 9 айыл өкмөтүндө 17 Шайыр апалар тобу бар. Ар бир айыл өкмөттө 2ден 1ден ар кандай. Алыскы аймактарда, алыскы Кайыңдыда, бери жагын Рабатта бардык жерде топтор бул деген сөз, Шайыр апалар деген сөз мыкты лидер, элге, коомго эмгеги сие турган активдүү аялдардын тобу да. Алардын колунан чеберчилик да келет, ишкердик да келет. Ошол эле учурда ырдап, көңүлдү көтөрүп, үй бүлөнү, коомдук иштерге активдүү жараштын бардыгы келет да. Менин катарымда отурган Абылгазиева Жамилеже, бул киши өзүңүз айтып кеткендей, учурунда депутаттыктан тарта, бала бакчанын башчысынан тарта, бардык коомдук иштерде активдүү катышуу менен биргеликте өзүнүн жогорку билимин, өзүнүн лидерлигин ошол өзү жашаган аймакта эле эмес, райондун аймагына чейин чыгарып, райондон чыгып, республикалык деңгээлде өткөрүлгөн иш-чараларга чейин, башкача айтканда мынакей көчмөндөр деген кандай укмуш, керемет иш-чаралар өткөрүлдү. Ошонун бардыгында активдүү катышып берип, коомубузда салым кошкон лидер айым. Катарындагы энебиз Батыр эне, ал киши дагы ушу Шайыр апалардын тобунда өзүнүн ошол курагына карабастан жакшынакай ырларды ырдап, элдин көңүлүн өзүнө тартып, балдарды татыктуу тарбиялап, уул кызы 5 эненин тамак астында дегенде 3 кыз төрөгөн энеге 5тин эшиги ачык деп коебуз. Кыздарын тарбиялап, турмушка чыгарып, балалуу, бактылуу кылган бактылуу Батыр энебиз. Анын катарында Бидай Эшмирзаева, бул киши ошо райондо жанагы 17 топтун ичинде, анын үстүнөн райондук мааниде түзүлгөн Шайыр апалар тобу бар. Ошол Шайыр апалар тобунун ушу башчысы, башкача айтканда, бардык айыл өкмөттөрдөн куралган курама топ бул. Анткени биз бир эле айыл өкмөттүкүн аяка бияка дегенден ар бир айыл өкмөттөн катыштырып, жакынкы күндөрдө ушу коңшу Өзбек Республикасына барып, ушу программаларын тартуулашып, бардыгын таңдандырып, караса Шайыр апалар, Батыр эне, караса ишкерлер, караса ырчылар, караса ушундай бир сонун образ жараткан башкача айымдар экендиктерин көрсөтүп, алардан бизге ыраазычылык каттар келип, аябай бир коңшу достукту бекемдеген жакшы иш-чараларга катышып келишет. Бактыкан эже болсо, бул Батыр эне ошол эле учурда өмүр бою мектепке балдарды тарбиялоого өткөргөн, балдарды, мектеп окуучуларына татыктуу тарбиялап, бүгүнкү күндө ким болбосун бир кездеги 5 жылдык, 10 жылдык дегенди бардыгы издеп, тап, эжекей биздин катарга келип, жетекчи болуп бериңиз, дагы биздин жолугушууга келиңиз деп, ушу үйдөн издеп, кубалап жүрүп издей турган кадыр баркка ээ болгон биздин кадырлуу эжебиз, кадырлуу айымыбыз. Ошол акыл насаат айтып, кандай нерсе болбосун, ошолордун арасында дайыма өзүнүн орду, өзүнүн ушундай аброю, кадыр баркы бар, өзгөчө эне. Биздин эми райондун аймагында деги эле бардыгын эле абройлуу, ушундай мыкты аялдар деп айткым келет. Эми чакырганда ар кандай шартка байланыштуу алардын ичинен өкүлдөрү келишке туура келет экен. Эми катарыбыздагы айымда мына мамлекеттик кызматта аркалап көп жылдардан бери иштеп, активдүү катышып келе жаткан, ошол ушу социалдык өнүктүрүү бөлүмүнүн башчысы болуп кызматтарды аткарып, ошол энелер менен жакын, тыгыз бардык маселелерди чечүүдө аракет кылып келе жаткан Асылкан Мустафаева. Кубанычтабыз мынакей жакындан таанышалык дегендей. Айтыңыздарчы, ушул мынакей Кишимжан Абдыкадыровна айткандай эле эжеке сизден баштайлы анда. Азыркы учурда ушул негизи аялдар менен эркектердин тең укуктуулугу, аялдардын ушул орду кандай болуп атат азыр? Сиздин эми жеке оюңузду айтып чыксаңыз. Эми азыр аялдар иштебеген бир дагы тармак жок да. Ушу эркектер менен тең тайлашып эле баардык тармакта аялдар иштеп келе жатат. Анан баягы жакшы эркектин аркасында жакшы аял бар дейт да. Ооба. Анан аялдар коомду өнүктүргөн аялдар, үйдүн куту, кайсы ишти иштесе дагы ошонун майын чыгарып иштеген аялдар, балдарды тарбиялап аткан аялдар. Кыскасы аялдар жөнүндө айта берсең сөз көп да. Аябай татыктуу, жакшы. Анан тең укуктуу болсо, ошо тең укуктуу элебиз эми эркектер менен. Анан керек болсо чындасак эркектерден деле кыйын иш жасап коебуз аялдарчы.
Жакшы. Сыртта эркектин ишин, үйдө аялдын ишин кылып дегенде. Сонун жакшы. Батыр апабызга дагы кезип берели. Канча баланын апасысыз дегендей? Менин Кудайга шүгүр 7 балам бар. 2 уул, 5 кызым бар. Аларды ушу кичинесинен тарбиялап, эмгекке үйрөтүп, тарбиялап, şu баардыгын өздөрү менен өздөрү кылып, балалуу чакалуу болуп, баары өздөрү менен өздөрү болуп жашап атышат. 30 чакты неберем бар, 15 чакты чеберем бар. Шүгүр баардыгы жакшы жашап атышат, бактылуу. Ата-эне качан бактылуу болуп десе, ата-эне ушул балдардын жакшылыктарын көргөндө бактылуу болуп дейт. Демек сиз дагы ушул балдарыңыздын төрүндө бактылуу чоңоп болуп турасыз. Рахмат. Абидейчи айтсаңыз, мынакей өзгөчө ушул лидер айымдардын бирөөсү жана ошондой эле ушул Шайыр апалардын башчысы катары негизинен баягы кандайдыр бир иш-чара майрам болбосун, Шайыр апалар сөзсүз түрдө биринчи катарда турат да. Демек майрамдык бул негизи жакын арада эле менимче Шайыр апалардын тобу пайда болуп калдырыш керек, бир 5 жыл, 6 жылдын аралыгында эле. Буга чейин эмне кылып жүрдүңүздөр эле ушундай таланттарды катып дегендей? Саламатсыздарбы бардыгыңыздар, энелер? Жакыныраак кармаңыз. Кыргыз элим, энелер, эжелер, сиңдилер, мына жаз майрамыңыздар менен, жаз майрам менен кошо келген 8 март майрамыңыздар менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм сиздерди. Биз Шайыр апалар тобу, районный Асылзада Шайыр апалар тобу болуп уюшканбыз 21-жылдан бери. Аз эле убакыт болду, бирок жакшы ийгиликтерге жетишип жатабыз. Биз эми булга чейин эне үйдүн куту дегендей, биз үйдө ошол мен өзү кол өнөрчүлүк менен алектенем. Ошо элди камсыздап, эл менен мамиле жасап, ошолор менен жүргөнбүз. Анан эненин милдети баланы мыкты тарбия бериш. Ошо балдарды мыкты тарбия берип, окутуп, туура жолго үтүнүндөп, ошентип жүргөнбүз. Анан ошо Шайыр апалар бул Айсалкын мүмкүнчүлүк болду. Биздин жетекчибиз Абытов Айсалкын 21-жылы ар бир айыл өкмөттөн деп бирден тандап калды. Анан биз каршылык көрсөткөн жокпуз. Сүйүнүп кеттик, эми үйдө отурган адам эми колуңдан келсе кызматыңды аяба дегендей. Анан бардыгыбыз эле макул болдук. Азыркы күндө Айсалкын эми азыр кичине дем алышта, турмуш шартына байланыштуу эс алууда турат. Ордунда мен кызматымды аткарып турамын. Ошо талант турган бардыгы эми бул талант өчпөйт экен. Балдар чоңойгон сайын кайта күчөйт экен, балдар колдойт экен. Ооба мен 3 уул, 1 кызды тарбияладым. 2 уулум тиш дарыгер болуп иштеп атат. Кызым чет тилден мугалим болуп иштейт мектепте. Кичинекей уулум азыр өз кызматын аткарып, Улуттук гвардияда кызмат өтөп атат Бишкекте. Мен ошо балдарымдын ушу колдогонуга мындай сүйүнөм, жолдошумдун колдоганга сүйүнөм, эч каршылык көрсөтпөйт. Ошентип тарбиялаганым үчүн анан кол өнөрчүлүктө мен мындай сыймыктана турганым фестивалда 3 жыл мурда, 4 жыл мурда Бишкекте ана мастер-класс көрсөтүп 3-орунду багынтканбыз Баткен району. Ошондо мастер-класс көрсөткөндө ошондо мен деле мындай өзүмдүн ата-энеме ыраазы болуп кеттим да, ушундай мендей кызды тарбиялаганыга. Бул мага тубаса талант болгондон кийин бул бардыгы түрткү атам менен энемден болду. Мен эми ушул убакыттан пайдаланып, мен энемди куттуктап кетейин. Энем Орто Боз айылынын тургуну Бекова Бибисейит, баатыр эне, 5 кыз, 5 уулду тарбиялады. Эмгектин ардагери. Азыркы күндө 90 жашка чыгып калды. Ошо бейишимди эртеңки майрам менен куттуктайм. Мен дайым бизге бейиш болуп жүрө берсин. Ошол анан сөз жеткизе албайбыз энелерге. Анан ошо энелерге арнап деле кичине ырдап коеюк. Болду, албетте сиздерди ырдатпасак болбойт да. Мен мына жанымда энелер отурат, баатыр энелер турат. Энелерге 1-2 сөз айтып туруп анан ырдап коеюк. Бул дүйнөдө энесиз ким төрөлөр, энедей башка кимге жөлөнөр. Мээримиңдин деңизинен ойгонгон ар бир инсан энелерден төрөлөр. Эненин ыйыктыгын айтып бүткүз, бул жашоо табышмактуу түбү түпсүз. Энелер
бир өмүргө аман болсун. Энесиз кандай гана күндөр көрксүз. Энелер ар дайым көрктүү болуп жүрө бериңиздер. Баракелде. Кол чаакайлы. Анда эмесе энелерди куттуктап бир коргордоп коелук. Энекем. Жаныңызда бир сек чогулар тап коюңуз. Чогулдайбыз. Абидежем коштоп туралы. Егин бийик зор тодой, меримиң төгүп койгондой. Разыбыз сага энекем, төгүлсүн дайым береке. Сары санага батпачы, кайгыга башың салбачы. Ак сүтүңдү актачу, балдарыңдын максаты, балдарыңдын максаты. Бой жетип биз да чоңойдук, бала чак өттү ойгондук. Учурган канаттарың биз, көкөлөп учуп барабыз. Сары санага батпачы, кайгыга башың салбачы. Ак сүтүңдү актачу, балдарыңдын максаты, балдарыңдын максаты. Баракелде. Сон жашым. Мына ушундай бир таланттуу инсандардын жанында отурганыбызга биз дагы өтө сыймыктанып турабыз, ардактуу көрөрмандар. Мынакей ырда эле койбостон чебер айым деп атабыз, лидер айым деп атабыз, бар болуңуз. Анда кийинки кезекте биз дагы бир баатыр энебиз Бактыкан апабызга берели. Апа, кош келдиңиз. Рахмат, кушулук болгула. Урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу апалар, эжелер, айымдар, сиңдилер, бүгүнкү мырзалар, бүгүнкү келе жаткан 8 март майрамыңар менен эне катары чын жүрөктөн куттуктайм. Силерге ар дайым чың ден соолук, узун өмүр, ишиңерге ийгиликтерди каалайм. Мен өзүм 45 жыл мектепте мугалим болуп иштеп, ардактуу эс алуудамын. Азыр 7 баланын энесимин, 4 кыз, 3 уул. Бардыгы Кудайга шүгүр өзүнүн ордун таап, негизги кыздарым бардыгы медицина тармагында иштешет. Балдарым да кызматтарда иштейт. Ушинтип бардыгы өз ордун тапкан, өзлөрүнүн жайын, өз ордундарында иштеп жатып, эмгектенип атышат. Негизи мен ушу ардактуу эс алууда болсом дагы көпчүлүк мезгилдерде өзүмдүн акыл насааттарымды мугалимдерге айтып, өзүмдүн өтүп кеткен тажрыйбаларымды алар менен бөлүшүп, дайыма насаатчы катарында аларга көп жолу өзүмдүн насааттарымды айтып турам. Үйдө жакшы балдарымдын, неберелеримдин, кыздарымдын бардыгынын жакшылыктарын көрүп, ушу азыр үйдө ардактуу эс алуудамын. Рахмат. Сиз дагы шайыр апаларды тоондасызбы? Жок. Сиз кошулушуңуз керек. Сиз кошулушуңуз керек, ырдашыңыз керек. Сиз дагы жарашат экен сизге дагы. Ооба. Рахмат. Жок, карыдым дебиз, жашсыз, албетте. Анда кийинки сөз кезеги Асылкан Муртазаевна сизге берсек, мынакей ушул эми айымдар менен көбүнчө сиз кеңеши баягындай иштешет экенсиз, айтып берсеңиз, ушул негизинен эмне максат, эмне маселелер боюнча көбүнчө ушундай баарлашып турушасыздар да? Негизинен айыл заты, айымдар дегендей. Ооба. Ассаламу алейкум, кыргыз калкым. Сиздерди биринчиден бүгүнкү мына жаз майрамыңыздар менен куттуктаймын. Ушул моменттен пайдаланып, менин апам дагы азыркы эмгек ардагери, өмүр бою аялдар менен иштеп, өзү акушерка болгон. Эсенова Мастура Саматовнан да куттуктап коеюн дедим. Ошондой эле менин апам менен бирдей эле менин кайненем бар. Самаркандекте кайнем атын ата албайбыз. Бирок ошо кайнем менен апамды ушул жарык дүйнөгө мени алып келип, ошол тагдырда ушул жакшы жолго койгон, ушул биздин үй бүлөбүздү түптөп, жакшы бир өздөрүнүн насааттарын аябай жүргөн эки апама, ошондой эле менин бир туугандарыма, менин коллективиме, ошондой эле биздин коңшу колоң, ушул вообще телекөрүүчүлөрдүн арасында аял затын баардыгын жаз майрам менен куттуктаймын. Бар болуңуздар, аман болуңуздар, бай болуңуздар, дасторконуңуздун төрүндө ар дайым бар болуп, ак батаңыздарды аябай берип жүрө бериңиздер. Ден соолугуңуздар бек болсун.
Ал эми мына кызмат боюнча жана сурадыңыз, аялдар менен эмне маселелерди көбүнчө кеңешесиз дейсиз. Аял затында бул баягы үйдөгүндөй эле көрүнбөгөн түйшүк көп да. Ошондой эле жана биздин мамлекеттик кызматта да ошондой түйшүк көп. Кеңеше ар бир эле кадамыбызда биз аялдар менен кеңешебиз. Анын эң биринчи биздин район акиминин орун басары Кишимжан Абдыкадыровна биринчи. Өзү маселени койгондо эле чогулта койбойлубу? Эмгек ардагерлеринен чогултпайлыбы? Бир маареке кылсак да ошонун астынан чагылтып алып, өзүнчө кеңешме өткөрөбүз. Ошо кеңеште ар бир ардагерлер бизге жакшы кеңештерин берет. Негизи аял кишинин баягы көрөгөчтүгү башкача. Эркектер башкача көрөбү же бизге ошондой сезилеби? Аялдар баягы майда чүйдөгө чейин көрөбүз да. Мына жерде мындай моментин мындай кылайлы. Кишимжан Абдыкадыровна сизди ушул моменттен пайдаланып, ушул менин энелерибиз, биздин эмгек ардагерлерибизди баардыгыңыздарды дагы ушул жаз майрамы менен куттуктаймын. Ишиңиздерге ийгилик болсун. Уулдарыңыздардын урматын көрүңүздөр, кыздарыңыздардын кызматын көрүңүздөр. Кыргызстан өнүгө берсин. Бүгүнкү күндө белгилей турган нерсем 12 мамлекеттик мына мекеме ишканалардын жетекчилери болсо, анын 4-өсү аял. Бардык кызматтарда аялдарга мүмкүнчүлүктөр түзүлгөн. Урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич бүгүнкү күндө саясаттын негизинде бардык шарттар түзүлгөн. Биз эркектер менен тең эле укуктуу келе атабыз, бирок эркектерге ыраазычылык билдиремин. Ошондой эле үйүбүздө бизди колдогон мырзаларыбыз, уулдарыбыз, байкелерибиз, ошондой эле кайын журтта дагы кайныларыбыз баары бизди колдоп жүргөндүктөн биз ушул даражага жетип иштеп аткан деп ойлойм. Жакшы. Айтып койдук го баягы ушул апалар бар, энелер бар. Биз ушул мырзалар ушинтип баягы кийинип, ушинтип ачылып, чачылып жүрөбүз дегендей. Айтып коет го, эне сага кандай мактоо жарашат, энесинен ким сыймыкты талашат, эне сага теңдеше албайт эч бир жан, бардык мактоо сага гана жарашат дейт. Андыктан ушул энелерибизге, апаларыбызга кандай сөз айтпайлы, баары бир аздык кылса керек, бар болуңуздар. Анда Кишимжан Абдыкадыровна сизге кезек береличи. Анда ушул айтсаңыз, ушул эле суроо, ушул азыркы учурда ушул аялдардын ушул иш боюнча орду кандай? Мисалы мурда мынча пайызы аялдар, мынча пайызы мырзалар болуш керек деген теңдердик теңчиликпи? Ошол боюнча айтып берсеңиз. Туура, бүгүнкү күндө биздин мамлекеттик камкорлукка алынган биздин Кыргызстаныбыздын аймагындагы бардык жарандар, алардын ичинде аял заты да өзгөчө камкорлукка алынган. Бул деген сөз бир кездерде чейрек кылым ар жагында аялдарга тең укуктуулук, гендердик теңчилик деген сакталган эмес, болгон дагы эмес. Ал эми биздин мынакей эгемендүү мамлекетибиз, демократиялык, укуктук мамлекетибиздин ичинде ошо өлкө башчыбыздын өтө чоң колдоо көрсөтүп камкорлукка алынгандыгынын натыйжасында бүгүнкү күндө энелерибиз бардык сфераларда өздөрүнүн ордун, өздөрүнүн мүмкүнчүлүктөрүн, өздөрүнүн чыгармачылыктарын, өздөрүндө болгон бардык потенциалды көрсөтүүгө мүмкүнчүлүк түзүлдү да. Башкача айтканда мына ар түрдүү тармактардан келген энелер менен биргеликте биздин мамлекетибиздин аймагында ошо Садыр Нуркожоевичтин атайын энелер үчүн, биздин улуттук каатасал, улуттук наслдерибизди сактап калуу үчүн атайын жарлыктары чыгарылып бүгүнкү күндө жүзөгө ашырылууда. Мына ошол жарлыктарды ишке ашырууда дагы 54-чү жарлык бар, үй бүлөлүк каада салттарды жөнгө салуу боюнча. Ошолордун бардыгында аялдардын ролу абдан чоң. Биз бүгүнкү күнгө чейин ошо чейрек кылым ары жагында аялдарда канчалык мүмкүнчүлүк болсо дагы, канчалык потенциалы жетишип турса дагы, бирок өздөрүнүн билгенин ачыкка чыгара албаган мезгилдер өтүп кетти. Бүгүнкү күн бактылуулуктун чордонуна келген учурубуз. Бүгүнкү күндү мындай жаман деген киши өз жаман деп эле айтам мен, ачык эле дайыма. Ушундай кутуялаган, кой үстүнө торгой жумурткалаган мезгилде жашап атабыз. Мунун бир далили эле мынакей Шайыр апа деген. Качан биздин аялдар мындан 30 жыл илгери сахналарга чыгып, же болбосо коомдук жайларга барып, ырдап, же болбосо өздөрүнүн ойлорун айтып, чечкиндүүлүк кылып чыга алчу эле. Мына бул мүмкүнчүлүк бүгүнкү күндө.
бардығы өзүнүн нарагындагы бала кезинен табиятынан берилген таланттарын чыгарууга да мүмкүнчүлүк түзүлдү. Ошонун натыйжасында канча апаларыбыз төштөрүнө жаркыраган медалдарды тагынып келип атышат, сыймыктуу ардак грамоталарды, ыраазчылык каттарды алып келип атышат. Биздин жанагы 17 группабыздын ичинде 300ге чемелүү аял заты бар. Ал деген сөз улам ошончо аял затынын активдүүлүгүн көрсөтүп атат. Кайсы иш-чара болбосун, эртең эле буюрса норус турат, ар кандай иш-чараларыбызда көргөзмөнү көркүнө келтирген ушул аял заты. Ар кандай чеберчиликти жасаган аял заты. Биздин мамлекетибизде президентибиздин жетекчилиги астында 2 жылдан бери социалдык контракт берилип келатат. Ошол социалдык контрактты алгандардын дагы тобу аял заты. Башкача айтканда 335 быйылкы жылга, мурунку жылда 39 жараныбыз 100 миңден мамлекеттик колдоону алып, ишкердик өнүктүрүүгө жол ачылган. Ошол ишкердикти биз практика көрсөттү, мынакей мониторингге өтө катуу тапшырмалар берилген, аны көзөмөлдөп туруп жүктөлгөн. Ошонун ичинде кыдырып жүргөнүңдө, алардан кабар алып жүргөнүңдө рахат аласың. Анткени бири чеберчилик кылып атат, бири сыйыр алып анын сүтүн ар кандай иштетип атат, кайра иштетип кылып атат. Деги эле бардыгында иштей албай калды, жүргүзө албай калды, 100 миңге банкрот болду деген тема болгон жок. Мунун өзү демек биздин аял заты ар тараптуу жөндөмдүү, ошол эле учурунда үйүндөгү бактылуулукка жол ача алган, үй бүлөсүнө, жолдошторуна түшүндүрө алган, аларды да кошо ошол нерсе менен колдоого чакыра алган ушу жөндөмдүү аял заттары деп айткым келет. Андан сырткары мынакей бизде ошо бейөкмөт уюмдар менен иштешүүнүн натыйжасында дагы эң эле элементарный нерсени айтайын, жанагы мотолерду качан аял заты бизде айдачу эле. Айдап алып ташуу иштерин жүргүзүп, бүгүнкү күндө айына 2,5 миң пособие алып жүргөн болсо, бүгүнкү күндө бизден мурда мамлекеттен сурап келген аял заты болсо, азыр мамлекетке кайрылып, остигиле, алгыла, жегиле, берели, кылалы деген идеяны көтөрүп чыккан аял заты болду да. Демек аялдар коомдо зор күч. Ошол коомубуз жарашканда, мамлекет колдогондо, мамлекет башчысы колдогондо гана аялдардын бактысы ачылып, анан чеберчилиги, чыгармачылыгы, мүмкүнчүлүгү түзүлөт экен да. Үй бүлөдө деле ошондой да. Жолдошуң, балдарың отурчу бияка дей берсе, отурбашка аргаң жок. Нерелерди карап отура бербейсиңер деп айтат шайыр апаларыбызга деле. Биз айтабыз, нерелерди ар ким өзүнүн баланы карап тургула, кечине дембил кылга, 2 саат, 3 саатка деп. Демек, ошону үй бүлөдө түшүндүрө алган, балдарына да жеткире алган, үй бүлөсүнө дагы жеткиртип камкордук ала алган. Бүгүн мына саат 8-де жеткирип келишти да биздин урматтуу мырзаларыбыз. Ошолордун өмүрлөрү узун болсун. Чек арабызда ушу чеп болуп, ар дайым аман болушсун. Биз катаал шарттуу жана чек ара аймагында жашаганыбыздан биздин энелер дагы, жигиттерибиз да бардыгы патриоттор, бардыгынын жүрөгүндө, жданында кайнап турган бир улуулуктар бар. Ушул улуулуктар эч качан бүксөлбөсүн, толгондон тола берсин. Бай айтып койду, мамлекет мага эмне кылды эле дебестен, мамлекетке мен эмне кылдым деген айымдар отурасыздар да. Мына шүгүр, азыр ушу мамлекетке мен эмне кылдым экен деп өзүнүн ишинен өзүнө отчет берип, жооп бергенге даяр турган аялдар. Биз көрөрмандарга айтып койдук, ардактуу көрөрмандар, чалууларды кабыл албайбыз. Мүмкүн болсо СМС билдирүү жиберсеңиздер жакшы болот элем. Анткени азыр тынбастан чалуулар болуп атат. Биз түз эфирдебиз, ошондуктан биз чалууңуздарды кошо албайбыз. СМС билдирүү, куттуктооңуздар болсо сөз түрдө жазып коюңуздар, албетте окуйбуз. Азыр бир аз тынуу кылабыз, андан кийин эфирибизди кайра улантабыз, 2 саатка өтөбүз дегенде ардактуу көрөрмандар, ошондуктан бизден алыстабаңыздар. Сиздер бизди түз эфирде көрүп атасыздар. Бүгүн 7 март, ардактуу көрөрмандар, бүгүнгү болсо бейшемби, Кудай буйрса эртең 8 март календар боюнча бай кызыл болгондуктан, дем алыш күнү болгондуктан биз мына ушул эртеңки майрамды бүгүн мына сиздер менен чогуу өткөрүп жаткан учурубуз. Ошондуктан келиңиздер, ардактуу көрөрмандар, экран түбүндө номерибиз турат. Мен кайталап коеюн: 0777 54 74 36. WhatsApp'тан жазыңыздар, сөз түрдө биз жооп бергенге аракет кылабыз. Мына ушул ырдаган ырлар сиздерге да арналат. Сиздер болгону, ардактуу көрөрмандар, алыстабаңыздар. УТРК Баткен телеканалынан башка каналга которбоңуздар. Түз эфирдебиз. 0777 54 74 36 WhatsApp номерине буга чейин бир апабыз мына чалып
кайрылып атат. Менин эжекемди Шайбирова Бактыкан эжекемди куттуктап койгула. 8 март майрам менен деп окуучусу Оразалиева Мархаба эжекебиз билдирүү калтырып кетти. Ооба. Мынакей азыр истегендин үзүрү окуучуларыңыз окуучуларыңыз бизди көрүп аткан экен. Эгерде көрүп аткан болсоңуздар дагы ушул бардык айымдарды биз чын жүрөктөн майрам менен куттуктайбыз. Анда уланталы, келиңиздер дагы бир жандуу ыргагындан. жакшы жазылган жок. Жок, ал эфирден сырткары болуп калды, ошоңуздан эми ошондор да коерсуңуздар. Азыр бир СМС билдирүү бар экен да, кутман таң айымдар, майрамыңыздар менен куттуктаймын дейт, ден соолукта болуңуздар деген билдирүү бар экен. Чоң рахмат, расыл айтабыз. Кутмандуу күнүңүздөр менен УТРК Баткен телеканалы жалпы аял затын эртеңки эл аралык майрам менен чын жүрөктөн куттуктайбыз дейт. Расыл айтабыз. Ох, сонун эфир го дейт. Апаларыңыз ар дайым бар болсун дейт. Жакшы дагы бир чыгарма аткарып берсиндерчи деген билдирүү бар экен. Кандайсыздар, УТРК Баткен телеканалы таңкы Баткен. Расул жалпы студияда отурган айымдарды куттуктап койгула эртеңки эл аралык майрам менен дейт. Студияда жалаң лидер айымдарго дейт. Көргөнүзгө кубанычтабыз. Апалар бар болуңуздар. Сиздер бар, биз бар деген СМС билдирүү. Мырзабыз окшойт, айтканга караганда. Мына ушунча бир жакшы комплимент берген кейін бир ырдап койбосок болбой калдык. Одан кийин башка болбойт да. Бактылуулук ушу апалардын бактылуулугу боюнча. Ооба. Эми бүгүнкү күн сиздер үчүн ошондон Алчадай жүзүң мөлтеткен, апаңдан башка өппөгөн, ала жасайган чырпыктай, анда сен 15 жашта элең. Анда сен 15, анда мен 15, анда сен 15 жашта элең. Ажарың айды өрттөгөн, айтылам кандай сөз менен, асманда айдай толукшуп, анда сен 20 жашта элең. Анда сен 20, анда мен 20, анда сен 20 жашта элең. От байлап төркүн канатка, 30га жеттик заматта, асманда шамдай бөлгүлүдөп, ал кезек калдык аякта. Жаш кезек калды, кыз кезек калды, жаш кезек калдык аякта. Жебени күлөп каратка, жеттик биз 40га заматта. Асманда айдай толукшуп, жаштык кез калдык аякта. Улан кез калды, кыз кезек калды, келин кез калдык аякта. Улан биз алга шашабыз, улгайып бара жатабыз. Алмынчок сүйкүм балдарга, азыр биз атанапабыз. Азыр биз атай, азыр биз апа, азыр биз атай апабыз. Азыр сиз апа, азыр биз апа, азыр сиз атаң апабыз. Аял затына үрдөстө. Баракелди мырзалар барсыздар, кол чалып коюңуздарды билдирип, СМС билдирүү жазып коюңуздар. Мына ушундай апаларыбыз бүгүн сонун обондорду сиздерге аткарып аткан учурум. Бар болуңуздар. Чын эле убакыт деген учкан куш дейт, билинбей эле 30 жаш, 40 жаш өтүп карасаңыздар эле мына ушинтип азыр ата апасыздар, баягы неберелердин жытына мас болуп дегендей ушинтип турган учуруңуздар бар болуңуздар. СМС билдирүүлөр келип атат, окуп коелу. Урматтуу баатыр эмилер, эртеңки майрамыңыздар менен куттуктайм. Өзүмө каалаган тилектерди каалайм сиздерге дейт. Кошунам Бактыкан эже Орозгүл эжем. Дайым ушинтип сый үстүндө жүрө бериңиздер деп, Муслим Орозгүл эжем дагы, Бактыкан эжем дагы жакшы ырдашаттар дейт.
Мына сиздердин талантыңыздар ачып ататтыр буякта. Ассаламу алейкум дейт. Мен эртеңки аялдардын эл аралык майрамы менен куттуктап, жана апам Анар тайчелерим Умсунай, Нургүл, Бүсара, Бузия кайымыналарды өзгөчө куттап кетмекчимин дейт. Апалар бар болуңуздар дейт. Кадамжай районунан бизге көрүүчүбүз эсмес билдирип жиберип атат. Ушундай лидер айымдар Баткен районунда көбө берсин дейт. Жамиланы куттуктап кой Даткайымдар тобунун атынан дейт. Бар болуңуздар. Биз болсо сөз түрдө убактыбыздын дагы айтып атабыз, учкан куш деп, эми куш деген нерсе кайтып келиши мүмкүн, бирок убакыт кайтпайт экен, ардактуу көрөрмандар. Ошондуктан ар бир убакытты туура пайдаланганга аракет кылыңыздар. Өткөн күндө жалаң гана болгону ушинтип, видео же фото аркылуу эстеп калбасак, айтор аны унутуп коюшубуз дагы мүмкүн, ардактуу көрөрмандар. Ошондуктан ар бир күнүңүздөр мыкты көңүлдүү улансын. Биз УТРК Баткен телеканалы түзүү эфирдебиз. Соңку эсмес билдирүүлөрдү окуйун дагы, андан кийин биздин конокторго эркин микрофон берелим. Саламатсыздарбы дейт. Бүгүнкү эфирге келген апаларды 8 март майрамы менен куттуктайм. Алардын ичинде менин баатыр эне Бактыкан апамды да куттуктайм дейт. Өмүрлөрү узун, ден соолукта болсун. Эфирге тунук эфир деген окшойт, эфирге деген жери калыптыр. Чоң рахмат. Кудай буйрса мына бүгүн баардыгыңыздардын атыңыздар аталып, эсмес билдирүүлөр келип атат. Саламатсыздарбы дейт. Эфирде отурган элерибизди 8 март жаз майрамы менен куттуктайм. Катарда отурган Эшмурзаева Абида жеңемди да куттуктайм. Орто Боз айылынан Гүлбарчын эсмес билдирип жиберип атат. Саламатсыздарбы дейт. Апалар бар болуңуздар, оорубаңыздар дейт. Сиздер бар, биз барбыз. Ар дайым ушинтип күлүп жайнап жүрө бериңиздер. Лидер айымдар деп бизге монтип кол менен көрсөтүп койгон экен. Бар болуңуздар. Ушунуңуздардан тайбаңыздарчы. Анда сиздерге рахмат ыраазычылык айталым. Кичинжан Абдыкадырына ушундай өзүңүз баштап ушул айымдарыбызды топтоп биздин студиябызга алып келгениңиз үчүн сизге чоң ыраазычылык айтабыз. Биз эсмес билдирүүнү ушул жерден токтотот окшойбуз, анткени дагы эле келип атат. Антпесе эфирибиз убактыбыз өтүп баратат. Саламатсыздарбы урматтуу энелер, баарыңыздарды майрамыңыздар менен куттуктайбыз. Менин баатыр Бактыкан энекемдин куттуктап койсоңор чеберлери Эленора Нурания деген эсмес билдирүүлөр келди. Мына. Ооба. Эжекемди ырдатайын десем, мен ырда албайм дейт, бирок эфирден сырткары ырдады эле. Ооба. Анда Кичимжан Абдыкадырына эркин микрофон берейин. Убакыт пайдаланып, ушул учурдан пайдаланып, чоң рахмат Расул. Ушул учурдан пайдаланып, бардык энелерди, Кыргызстандын бардык аял затын, анын ичинде биздин Баткен районунун аял затын 8 март эл аралык майрам менен куттуктаймын. Ар дайыма ар бир күндөрү майрамдай болсун, дендери сак болсун, өмүрлөрү узак болсун. Кайсы ишти баштаса майын чыгарып, элдин журттун алдында ар дайыма лидерликте эч качан тайманбастан артка жол жок, астына карай умтулуулар болсун. Аялдардын активдүүлүктөрүнүн сабын көбөйтүп, ар бир жаш чоңоюп өсүп келаткан муундарыбыздагы мыкты лидерлердин, мыкты айымдардын, мыкты биз таянган, биз сүйөнгөн, биз сыймык тутуп туу туткан энелерибиздин катарында болуусуна тилектешмин. Бардык ишкерлерге, бардык мамлекеттик кызматтарда, бардык чөйрөлөрдө иштеген, жашаган, колдогон, кубаттаган, мынакей колдоп, кубаттап, СМС жазуунун өзү дагы ошол аял затын колдоп аткандыгы дагы бир дагы негатив айтпастан бардыгы кубануу менен, сүйүнүү менен куттуктап атат. Жалпы көрөрмандарды каалоо тилектерин айткан, жазган, убакыт короткон, телефондорду сактап алып, СМС жазгандардын бардыгына терең ыраазычылык билдиремин. Майрамдар ар бир күн майрамдай болсун. Ар бир адам өзүнүн баласынын үзүрүн көрүп, үй бүлөнүн бактысында ошо мырзаларыбызга сүйөнүч, таяныч болуп, ар дайым аман жүрүшсүн. Бизди колдоп кубаттаган, сөөп таяган, мүмкүнчүлүк түзүп берген, мамлекетибизди баштаган мырза жетекчилерибизден тартып, үй бүлөбүздөгү ар бир өзүбүздүн мырзаларыбызга дагы терең ыраазычылык билдирем. Бар болушсун, бай болушсун, балдарыбыз менен эсен болсун. Айтканыңыз келсин. Жамил эжеке. Эми мына үйдүн куту болгон, үйдүн жары болгон ушу бардык аял затыны, апаларды, эжелерди, сиңдерди бардыгын ушу келе жаткан майрам менен куттуктаймын.
ошону менен бирге мына Баткен районундагы баардык аял затыны, анан өзүм иштеген Актилек балдар бакчасындагы айымдарды, анан Даткайым тобундагы Шайыр апалар тобуну, коңшу колоңдорумду, эжесиңди, туугандарымды баарын эле ушул бүгүнкү эртеңки келе жаткан майрам менен куттуктаймын. Ден соолуктары чың болсун, оорубасын. Антип өстүрүп, бапестеп өстүрүп чоңойткон балдарынын жакшылыктарын убайым көрүшсүн. Үйдүн куту, төрдүн куту болуп, ушу энелерибиз жакшынакай жакшы маанайда жүрө берсин деймин. Иштериге ийгилик, үй бүлөлүк бакыт, ден соолук каалайм баардык аял затыга. Рахмат. Орозгүл апа келиңиз. Ассаламу алейкум. Жаздын көркү болгон мына шу энелерге, мына шу жаратылыштагы гүлдүн, жайнаган гүлдүн гүлү болгон ушул эжелериме, сүйүктүү келиндериме, кыздарыма, мана шу баардык mana şu kelin kızlarga şu kele жаткан mana şu 8 mart майрамдары менен чын жүрөктөн куттуктап кетем. Бар болсун, аман болсун, жаш болсун. Рахмат. Абид апа. Рахмат. Биринчиден мен уюштуруу тобуна Баткен телевидениесине ыраазычылык билдирем. Жакыныраак микрофонго. Урматтуу айымдар, баардыгыңызды майрам менен куттуктайм. Мен Ак Татыр айыл өкмөтүнүн аялдар кеңеши болгонуна байланыштуу Ак Татыр айыл өкмөтүнүн айымдары баардыгыңыздарды чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Мыкты эне болуп, мыкты чоң эне, тай эне болуп жүрө бериңиздер. Баардык жакшылыктар алдыда дагы бир жолу майрамыңыздар менен. Рахмат. Бактыхан апа. Жакыныраак калмас. Урматтуу Баткен районунун айымдары, эжелер, сиңдилер, кыздар, менин кыздарым, келиндерим, коңшуларым, ошондой эле биздин группадагы мектеп окуучулары, мектептеги коллективдерим, баардыгыңарды бул эртеңки келе жаткан 8 март майрамы менен чын жүрөктөн куттуктайм. Ишиңерге ийгилик, үй бүлөңөргө тынчтык, элибиз аман, жерибиз аман болсун. Жана ошо жалпы телевидениянын коллективине чын жүрөктөн ыраазычылыгымды билдирип коём. Айтканыңыз келсин, рахмат. Асылкан Мустазайна. Мен бүгүн жалгыз эле жаз майрамы келатканда аял затында эле эмес, жалаң эле баардык кыргызстандыктарды куттуктагым келет. Баардыгыңыздардын ден соолук, баардыгыңыздарга ден соолук, ачык асман, тынчтык каалайм. Ошондой эле ушул жаз майрамы менен бирге келе жаткан улуу Рамазан айы менен куттуктайм. Рамазан айы менен бирге биздин элибизге тынчтык келсин, уулдарыбыз ыймандуу, кыздарыбыз кызматтуу болсундар, адилеттүү болсундар. Ошол менен бирге элибиз тынчтыкта, токчулукта, молчулукта жашасын. Эч качан согуштар болбосун. Айтканыңыз келсин. Тозок кайда экенин билбейм, бирок бейишинин таманасында болот дейт. Ар дайым бар болуңуздар апалар, эч качан карыбаңыздар. Ушинтип эле жүзүңүздөрдөн жылмаюу кетпей, элдин жакшылыгында ушинтип алдыңкы катарыбызда болуп, ушинтип жакшы бир ырларыңыздарды, сөзүңүздөрдү айтып жүрөңүздөр. Сиздердин дуаңыздар бат тиет. Андыктан ушинтип жаштарга өзүңүздөрдүн насаатыңыздарды берип, батаңыздарды берип жүрөңүздөр дейм. Бул эфирибиз тарых болуп калды. Кудай буйрса, дагы бир убагы менен дагы бир сиздерди ушул студиябызга чакырып, ушундай маек курабыз. 8 март эле майрамдабай сиздер үчүн ар бир күнүбүз майрам. Ошондуктан дагы бир келип бергениңиздерге, алтындай болгон убактыңыздарды бөлгөнүңүздөргө ыраазычылык айтабыз. Кичимжан Абдыкадырова, сизге рахмат. Алыстан келиңиздер, баягы күчтүү эркектин артында күчтүү аял турат дейт. Мына ушул абаларыбызга рахмат. Ушинтип сиздерди эфирге жеткирип койгонуна, үйлөгүлөргө баарына чоң салам айтып барыңыздар. Ардактуу көрөрмандар, УТРК Баткен телеканалындагы таңкы Баткен эртеңки 8 март аялдардын эл аралык күнүнө арналган майрамдык чыгарылышыбыз соңуна келип жетти. Эгерде ушул эфирибизди көрбөй, кеч кошулуп калган көрөрмандарыбыз бар болсо, анда сиздер YouTube баракчасына кирип УТРК Баткен десеңиздер, биздин каналыбыз чыгат. Мына ушул жерден бүгүнкү чыгарылышыбыздын толук чыгарылышын көрүп аласыз. Анткени ошол жерге биздин эфирибиз жүктөлөт. Кошулуп подписаться болуп койсоңуз, сизге ар бир эфирибиз өз убагында арат, өз убагында көргөнгө мүмкүнчүлүгүңүз бар. Комментарий жазыңыз, биз менен дос болуңуз.
Эфирде алып барган аты жөнүм Расул Акматов. Учурдан пайдаланып, мен дагы үйдө көрүп отурган алтындай болгон апама, жубайыма, карындаштарыма, кыздарыма эртеңки майрамдар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Жана ошондой эле жалпы ушул ТРК Баткен телеканалында иштеген жалпы кыздарыбызды, аял затын майрамдар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Коштошуунун артында жолугушуу күндөр бар дейт. Жолугушуу күндөрдө сиздер менен мына ушинтип күлүп жайнап жолукканга чейин аман туруңуздар.